Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum hurmatlı dostlar. Bugünkü günde balasızlıktan, tokumsuzluktan jabırkaган bir tuğandarı saybай көп. Көп деген ооруканаларга барып дарыланышат, бирок эч кандай жыйынтыкка жетишей албай жатышат. Ушул маселеде көп деген суроо талаптар күчөдү. Кандай абалда, канткенде биз балалуу болобуз деген. Ушул суроого жооп беретинде биз Куранда келтирилген Аллах Тааланын бир аятын силерге далил катары айтып берели. Allah Teala Kur'an'da Nuh Aleyhisselam'dan özünün kavmine aytkan sözün bizge uşunda kabar berip. Ve kultu istagfiru rabbakum innehu kana gaffara. Ey kavmum deyip. Jasagan künölörüngörgö toba kılıp Allah Teala'dan keçirim sırağla. Rabbinlardan keçirim sırap istiğfar aytkıla. Oşonda Allah Teala silerin künölörü keçirip deyip. Eger siler mına uşul şartta atkarsanar deyip. Ve yumditkum bi amval ve benin. Ырыскыңарды көбөйтүп берет жана баласыздарга бала берет деп Нух алейхиссалам өзүнүн коомуна мына ушул сөз айтат. Биз да айта кетмекчибиз. Эгерде баласыздыктан ушунчалык жабыркап кыйналган болсоңуздар, анда истигфарды көбөйтүңүздөр. Бир күндө жок дегенде 100-100дөн ашык истигфар айтыңыздар. Себеп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир күндө дейт пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзү. Бир күндө мен Аллахка 100 жолу истигфар айтып тоба кыламын деген. Истигфарды кантип айтуу керек? Эң эле кыска сөздөр менен. Астагфируллаху ва атубу илейхи. Астагфируллаху ва атубу илейхи. Мына ушул сөзү эртели кеч кайталоо менен Аллах Тааланын берген убадаларына жетсек болот иншалла. Аллах Таала баарыңыздарды уул кыз перзенттер менен нематтап өзүнүн жакшылыктарын берген болсун. Ассаламу алейкум.